караңгыга чөмүлүп, карайлап жол издеген жан сыяктуу, акыйкат таппай уарамын деп редакциябызга Сайрагүл Жапашева кайрылды. Айтымында жалгыз улуу ак жеринен күйүп, кылбаган кылмыш үчүн темир тор артындагы муздак дубалдын курчоосунда олтурат. Ошол 2010 жылында бала Москвага кетип иштегендиктен ошол жака барып, анан бир орустун гражданын уруп коюшканда уруп неменин 1,5 000 2,5 000 уруп эле акча бир семенин телефонунда, а биздин сомго айландырганда 7575 сом пул болгон да. Ошону ушул менин балам крайний болуп калып атпайбы? Аякта 4 жылга кесилип, ошо 2010 балам түшкөндөн баштап мен Кыргызстан менен Россиянын келишими бар которгонго болот дегендиктен мен Генпрокуратурага арыз менен кайрылган. Верховныйда баламдын паспорту жок болуп каралып атат да бул жердечи. Анан ошо 31-нде чечим чыгып атат. Эми Кыргызстанга которулбайт, паспорту жок, каяктын гражданы деген неме болуп атат да. Бул маселени оңунан чечип берүү үчүн жогорку соттун кызматкери акча талап кылып, карызын доолагандай Сайрагүл Жапашеванын артынан түшкөн. Мага $500 бересиң деди. Азыр сизге бере турган менин акчам жок дедим. Сен акчаны берсең, балаң тез эле келет, азыр бардык нерсени акча чечип атат деп айтты да. Анан кийин мен ошол күнү процентке акча алып $300. $300 мен алып бардым. 6 февраль күнү баламдын соту күнү алып барып бердим. Калганы кана деп менден талап кылып сурады. Эми $200 калып атат да, биякта $500 болгон. Сен башында акчаң бар деп эдиң беле? Эми балаң үчүн жумшабаган акчаны кимге жумшайсың сен? Мен ошон үчүн сага акчам бар деген үчүн мен сага аралашканмын. Мага ошо $200 бересиң дегенден кийин элестетип көр, мен аял киши болсом, жалгыз балам болсо, анан өзүнчө кыйын ыза болдум. Баягы колунда жок менен колунда бар адамдын немеси неме болбойт экен деп ошо жерден ыйлап болуптур дедим дагы мен кеттим. Акчанын калганын кийинки келгенде алып келмей болгон Сайрагүл Жапашева айласы кетип акча талап кылган мамлекеттик кызматкердин үстүнөн арыз жазууну туура көрүп, Ички иштер министрлигинин мыйзамсыз кирешелерди легалдаштырууга каршы күрөшүү башкармалыгына кайрылган. Башкармалыктын кызматкерлери арыздын негизинде иш алып барып, натыйжасында жогорку соттун кызматкери паракорчулук фактысы боюнча кармалган. Апрель айынын баш ченинде Бишкек шаарынын тургуну Ички иштер министрлигинин мыйзамсыз кирешелерди легалдаштырууга каршы күрөшүү башкармалыгына арыз менен кайрылган. Ал арызында Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун кызматкери анын жеке маселесин чечип берүү үчүн $200 пара талап кылып аткан фактысын көрсөткөн. Бул боюнча аталган башкармалыктын кызматкерлери иликтөө ыкчам иликтөө иш чараларын жүргүзүп, натыйжада 9600 сом пара алып жаткан жеринен Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун референтин колго түшүрүшкөн. Бул факт боюнча Кыргыз Республикасынын кылмыш кодексинин 313 статьясы пара алууга аракет кылуу статьясы боюнча иш козголду. Учурда иликтөө иштери жүрүп атат. Акча талап кылган жогорку соттун кызматкери Сайрагүл Жапашевага эч кандай жардам көрсөтө алмак эмес экендигин тергөө иштеринин негизинде аныкталган. Ал жөн гана жабырлануучунун абалынан пайдаланып акча өндүрүп алгысы келген. А көрсө бул менин баягы арызымдын негизинде эле бул иш бүтүп аткан экен да. Учурда өлкөдө жүргүзүлүп жаткан сот реформасы бул тармакты паракорчулуктан арылтып, ар кандай мыйзамсыз иш аракеттерге бөгөт коет деген ишеним бар. Аны менен катар карапайым калктын сабаттуулугу жогорулап, ар бир жаран укуктарын жана милдеттерин аныктоочу юридикалык эрежелер, нормалар жана мыйзамдар менен жакындан таанышса ашык болмок эмес. Соңунда пара алган адам гана эмес, пара бергендер да мыйзам чегинде жооп берүүсү каралгандыгын айта кетсек.